учурда көпчүлүк жеке турак жайда жашаган ош шаарынын тургундары тазалык кызматынан канааттанаарлык пайдалана албай келет жана ош тазалык муниципалдык ишканасы менен жашоочулардын ортосунда жеке келишим жоктугуна нааразы биз акценттин бул чыгарылышында ош тазалык кызматы абоненттер менен кандай келишимдин негизинде иш алып барат жана таштанды үчүн тарифтик баасы тууралуу айтып беребиз ош шаардык кеңешинин эки миң он алтынчы жылдын жыйырма алтынчы декабрындагы номер элүү алтынчы токтому калк мекемелер уюмдар жана коммерциялык структуралар үчүн турмуш тиричилик калдыктарын чыгарууга тарифтерди бекитүү жөнүндө токтомуна ылайык көп кабаттуу үйлөрдө жашагандар үчүн бир адамга айына жыйырма беш сом жеке менчик секторлордо жашагандар үчүн бир адамга айына отуз сом ал эми чарба субъектилеринен турмуш тиричилик калдыктарын ташып чыгарууга алынуучу бир айлык тарифи таштандынын бир куб метрине үч жүз элүү сомдон хронометраждык эсептөөнүн негизинде жүргүзүлүүгө тийиш мына ушул токтом аркылуу ош тазалык муниципалдык ишканасы абоненттер менен иш алып барат ал эми жеке турак жайлардан чыккан таштандылар боюнча эки миң он бешинчи жылдын үчүнчү мартында түзүлгөн коомдук келишимдин негизинде ош тазалык ишканасы жеке турак жайларда жашаган абоненттердин төмөнкү таштандылардын түрлөрүн алып кетүүгө милдеттүү булар күнүмдүк турмуш тиричиликтин калдыктары күл дарактардан түшкөн жалбырактар ал эми үйдөн чыккан курулуш материалдардын калдыктары көп көлөмдөгү кар жана муз сыныктары санитардык түтүкчөлөрдү топтолгон сарқындыларды кошумча жа келишимдин негизинде гана чыгара алат учурда ош шаарында тазалык ишканасы менен келишим түзгөн абоненттердин жалпы саны орточо эки жүз отуз төрт айланасында видео жаккан болсо лайк басыңыз бөлүшкөндү унутпаңыз